Саламатсыздарбы, достор! Кутмандуу күн, дагы бир жолу силер менен. Кандайсыңар, кырсыңарбы? Ким учетко, консульский учетко тура элек болсо, келип туруп кетсеңер болот. Консульский учетко келип, эртеңки шайлоого катышсаңар болот. Оңой эле, келсеңер, адам жок экен. Мен азыр ошол жерде отурам. Келип, консульский учетко туруп, эртеңки шайлоого активдүү катышыңыздар. Сурооңор болсо, бергиле. Адамдар кирсин, адамдар кирсе, анан баштайлы анда. Эртең бүгүн деле барып, онлайн каттоо. Келгиле, достор, келгиле, консульский учетко туралы, эртең шайлоодо активдүү катышалы баардыгыбыз. Ал ошо 28-и Москвадан барат экен, 28-и Москвадан барат экен. Сурооңор болсо, бергиле. Оңой эле, келесиңер. Эки даана, үч, төрт сүрөтүңөрдү ала келесиңер. Болсо, ушул жерде балдар сүрөткө тартат экен, 100 сомдон. Ошо менен кирип, консульский учетко туруп, анан кетесиңер. Убактыңарды бөлүп, Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабай. Иштеп жүргөн ошо завод, фабрикаларда иштеп жүргөн эле Питерде. Азыр адам аз экен, азыр консульствого келдик, адам аз экен. Келип, азыр келип кетсеңер болот. 6-7ге чейин иштесе керек буларчы, бизчи аз эле калды. Звук жакшы эле болуп атабы? Айтып койгулачы, звук кандай болуп атат? Голос жакшы эле болуп атабы? Союзбек, айтып коесуңбу, голос кандай болуп атат? Келебиз, консульский учетко турабыз, туугандар. Консульский учетко туруп, эртеңки шайлоодо активдүү катышып беребиз, туугандар. Бул ар бир жарандын милдети. Кимди шайласаңыздар дагы, жарандык милдет болот бул. Кайдыгер карабаңыздар Кыргызстандын келечегине. Голос жакшы эле угулуп атабы, туугандар? Арген Асанов, Аман, голос жакшы эле угулуп атабы, туугандар? Айтып коесуңарбы? Жакшы, молодец, Союзбек. Ошо, туугандар, келебиз, консульский учетко турабыз. Консульский учетко туруп, эртеңки шайлоодо катышабыз, активдүү катышалы, туугандар. Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабайлы. Эртеңки келерки муундарга Кыргызстанды мындай жакшы кылып, өнүккөн мамлекеттердин бири кылып тапшырып кетели, туугандар. Жаныңа эки сүрөт, сүрөтүң үйдө болсо, эки сүрөт керек, үч төрт размердеги сүрөт, ак болуш керек артыңары. Ким, Аргендеби? Арген, сүрөт ала келесиң, иним. Эки сүрөт, үч төрт. Бул жерде болсо 100 сомдон тартат экен, тартып кире коесуңар. Кудай кааласа, алга, алга! Кудай кааласа, Кыргызстан утуш болот, алга! Туугандар, консульский учетко турабыз, консульский учетко турабыз, туугандар, консульский учетко турабыз. Келип, үйдө иштен чыксаңар, эртерээк келип чыккыла, туугандар. Келип, учетко туруп, консульский учетко туруп, эртең президенттик шайлоого катышкыла. Жакшы, активдүү катышабыз. Кудай кааласа, утуш биздики. Сүрөттү консульский учетко бергенде сүрөтүң керек да, үч төртчү. Туугандар, катышабыз, киргиле, бөлүшкүлө, туугандар, бөлүшкүлө, баардыгы уксун. Бул жерде туугандардын баардыгы консульский учетко келип каттагыла, туугандар. Консульский учетко туралы, туугандар, келип катышалы. Кайдыгер, Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабайлы, туугандар, вообще кайдыгер карабайлы. Сен келсең, ошол жерден сразу эле тарта коюшат адамдарчы. Туугандар, келиңиздер, келиңиздер, баардыгыңыздар келиңиздер. Мен азыр ошо консульстводо турам. Азыр ошо адамдар аз, келип консульство учетко туруп кетсеңер, эртеңки шайлоодо жакшы катышабыз, активдүү катышабыз, Кыргызстандын келечегин чечебиз. Мындай айтканда, кайдыгер карабайлы. Кириңиздер, бөлүшкүлө, туугандар, бөлүшкүлө, только бөлүшкүлө, класс баскыла. Кириңиздер, консульство учетко келебиз, туугандар. Мына мен консульстводо отурам, консульствонун ичинде отурам. Азыр баягы кирип жериндечи келип, адам аз экен, келип сүрөткө түшүп, 100 сомдон сүрөткө тартат бул жердечи. Сарт өтөсүңөр дагы, эртең 10унда шайлайсыңар, туугандар. Тууган уруктарга айткыла, тааныш билиштерге айткыла, келип консульство учетко турушсун. Полиция деле тарткан болсо эле. Туугандар, кайдыгер карабайлы, Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабайлы. Рахмат, буюрса ийгилик болдосун дейт, рахмат. Фото 100 сомдон экен, Умар, фото 100 сомдон экен, мени 100 сомдон тартышат экен. Келиңиздер, туугандар, келиңиздер, бөлүшөбүз, туугандар, бөлүшөбүз, жөнөткүлө, тааныш билиш, урук турук, ошо баардык жактарга жөнөткүлө, келип консульство учетко туралы. Мен азыр ушу консульстводо отурам. Паспортуңду ала келесиң, ооба, Арген, жаныңа паспортуңду ала келесиң. Келгиле, туугандар, бөлүшкүлө, эфирди бөлүшкүлө, баардыгына жетсин, баардыгына бөлүшкүлө, келип консульство учетко туралы, келип консульство учетко туруп, Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабай шайлоодо активдүү катышып берели. Бир ар бир жарандын милдети, шайлоо укугу, милдети дагы кирет, милдетке да кирет, укугуна да кирет. Ошон үчүн, туугандар, келип катышабыз, только катышып консульство учетко турабыз, туугандар. Мен ошол жерде отурам, келип туруп кетсеңиздер болот. Мен ушул саат, кечки саат 8ге чейин ошол жерде болом, туугандар. Мен келип учетко туруп, эртеңки 10-январь күнү 2021-жылга катышсаңар, президенттик шайлоого катышасыңар, ошо өз талапкериңерди тандап, активдүү катышабыз. Арген, сен тура окшойсуң экен, а келбейсиңби? Мен сени көрөм, мен консульстводо отурам. Дух барбы, келип көрүп кет мени, а? Арген, азимут. Туугандар, келебиз, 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 только келебиз. Кыргызстандын келечегин кайдыгер карабайлы. Мына, кудай кааласа, мына флаг менен 11-январь күнү майрамдайбыз. Туугандар, келебиз, келебиз, туугандар, келебиз. Тууган уруктарга айтабыз, туугандарга консульство учетко туралы, туугандар, келгиле, бөлүшкүлө, баардыгына бөлүшкүлө, бөлүшүп, бөлүшкүлө, эфирди бөлүшкүлө, баардыгына келип консульство учетко туралы, туугандар. Кайдыгер карабайлы Кыргызстандын келечегине. Өз позицияңар болсо, суроо берсеңер деле болот. Эртең да иштейт, а? Эртең да иштейби? Эртең да иштейт. 29уна чейин. Кечки саат 6га чейин. 6га чейин иштейт экен, туугандар. Саат 10дон 6га чейин иштейт экен. Рахмат, Жанна. Ишиме ийгилик болсун. Келебиз, тууган, таратабыз, туугандар, таратабыз. Только таратабыз. Байке байланышты да, э? Только таратабыз, туугандар. Консульство учетто отурам, келип учетко туруп, активдүү катышалы шайлоого. Ошо Кыргызстандын президентин тандап алалы. Сол кызыл пакеттин ичинде кичинекей жашыл пакет. Таркаткыла, туугандар, таркаткыла. Группаларга жөнөткүлө, туугандар, группаларга жөнөткүлө. Келип кайдыгер карабай консульство учеттон туруп, кайдыгер карабай ошол учетко туруп, шайлоого активдүү катышып, президентти тандап алалы. Өз каалаган талапкерибизди тандап, галочка коюп, мени билесиңер да кимге, 8-номердеги талапкерге койсоңор, кудай кааласа, утуш биздики. Бөлүшкүлө, туугандар, бөлүшкүлө, бөлүшкүлө, туугандар, бөлүшкүлө, эфирди бөлүшкүлө, группаларга жөнөткүлө, киришсин, келишсин, уруктарга айткыла, тууган уруктарга. Эч ким жок, келип кетсеңер болот. Улан, духуң келсе, жетсе келбейсиң, мына консульстводо отурам, сүйлөшөбүз, мына көзмө көз. Духуң жетеби, Улан? Кубанычбеков. Туугандар, келесиңер, келгиле, учетко турабыз. Кайдыгер карабай. Эми бул номер айдиңер, мен айттым го, дагы эми айтсам, азыр капа болосуңар. Кыргызстандагы Консулдук каттоодон өтө. Эми мен эч кимди уят кылган жерим жок, туугандар, айтып кетейин. Мен бул өзүмдүн позициям бул. Мен, өзүңөр билесиңер, түрмөдө отурган адамдарды мен жаман көрөм, аны да билесиңер. Кудай кааласа, Умар Султанов, 8-, ооба, номердеги талапкерди тандайбыз. Барам, улан, Ошко да барам. Мени тааныбайт окшойсуң сен, э? Мен ошо баягы «Патриот» деген спорт клубдун бир мүчөсү болом, билсең керек. Черемушкадагы э барганда сийирбесең эле болду сенчи. Да, на связи. Силерге да рахмат. Ай, Талайбек, эртең келсеңиз да болот, саат 10дон 6га чейин экен, туугандар. Бөлүшөбүз, кудай кааласа. Азыр мен консульстводо отурам, анан баягы духу күчтүүлөр келип, мен менен көрүшкүсү келгендер болсо, келгиле, мен сүйлөшөм. Мен эч кимден бекинип секинип жүргөн жерим жок, любой менен сүйлөшөм. Кел, көзүмө кел, айт ошол нерсени. Бөлүшкүлө, туугандар, бөлүшөбүз, топко бөлүшөбүз. Бармагым түшүнбөдүм менчи. Алейкум ассалам, Нурикбай Назаров. Өтөбүз, келебиз, лайк басабыз, бөлүшөбүз, топко бөлүшөбүз. Келип, кайдыгер карабай, консулдук учетко турабыз. Эртеңки 10-январь күнү активдүү шайлоого катышып, талапкерлерди шайлайбыз. Келебиз, баардыгыбыз келебиз, келип консулдук учетко турабыз, туугандар. Рахмат, Нурик, рахмат. Келебиз, туугандар, бөлүшкүлө, көп адамдар уксун, информация көп адамга жетсин. Адам аз экен, адам аз. Азыр келип учетко, 6га чейин келип учетко туруп кетсеңер болот. Келсеңиздер болот. Бирок мына жерде 3кө чейин эле деп жазып коюптур го, бирок, Нурик. Көп болсо 5ке чейин узартабыз да. 5-6га чейин негизи, эгер адам могул жерде келип кетип турсачы, канчага чейин болсо туруш, иштешет. Рахмат. Адамдар келбей коет да. Келебиз, кайдыгер карабайбыз, туугандар, вообще кайдыгер карабайбыз. Бул Кыргызстандын келечеги бизге керек, туугандар. Ошон үчүн келип активдүү катышып, активдүү катышабыз, туугандар. Ачык турат. Ачык киребиз. Кирип чыксаңыз болот. Келип кайдыгер карабай, келип консулдук учетко туруп, туугандар. Мен ошол жерде отурам азыр, консульствода, келип кетсеңер болот. Жооп түшүнбөгөндөргө жооп жобосун көрсөтүп коем, кандай кылыштычы. Бакыт Сулайманов, эми сен эми өзүң оюң болчу, менин оюм башка. Рахмат, рахмат, Шакен Эшматов, жакшы, кудайга шүгүр. Эфирге чыгам дегендер болсо, катталсаңыздар болот, эфирге алып чыгам, кааласаңыздар, өз ичиңердеги оюңарды, ой пикириңерди айтып кетсеңер деле болот, туугандар. Мына чакырайынчы мына эжени, чыгат экен. Самиева дейт. Тандагүл Самиева. Билиш баардыгына жетсин. Баардыгына жетсин. Туугандар, катталабыз, туугандар, катталабыз. Келип консулдук активдүү катышып, консулдук учетко туралы, туугандар. Келатып, ушул жерге келсеңер 100 сомдон сүрөткө тартылат экен. Ошол сүрөттү алып кирип, таркаткыла, туугандар, эфирди таркаткыла, бөлүшкүлө, группалар менен бөлүшкүлө, туугандар. Мен ушул жерде отурам, келип, түшүнбөгөн сурооңор болсо берсеңиздер да болот. Бөлүшкүлө, туугандар, келип, билбеген адамдарга түшүндүрүп бергиле. Нерек ондойлорго көңүл бурбай деле койсоң болот, троллдоргочу, фейктергечи. Таркатабыз. Мына Кутманбекти киргизип берели болсо эфирге. Кутманбек Мурзабаев дейт. Пригласить эфир, добавить. Не удалось добавить. Мурзабаев, саясатакпы? Гос отклонил приглашение дейт. Киребиз, туугандар, таркатабыз, группаларга таркатабыз. Келип активдүү катышкыла, туугандар. Бул ар бир жарандын милдети, укугу, шайлоо, бу да шайлоодо келип кетсеңер, Кудай кааласа, Кыргызстандын президентин тандап алабыз, Адахан Кимсанбаевичти президент кылабыз. Болбосо да зордуктап президент кылабыз анычы. Келиңиздер, туугандар, келиңиздер, келиңиздер, туугандар. Келип консульский учетко турабыз. Консульский учетко туруп, Путин акам кабыл алды катымы, капа болбоңуздар, кабыл алды. Бир айдын ичинде каттын жообу келет, анан силерге көрсөтөм эмне деп келгенин. Келиңиздер, келиңиздер, келип консульский учетко турабыз, туугандар. Эки дана, үч, төрт сүрөт керек экен размердеги. Ошо, туугандар, катышабыз. Нургүл эме, туугандар, анча мынча бизде фейктер жүрөт бияктачы, троллдор дегендей. Эми аларга көңүл бурбай эле коюңуздар, андан көрө таркатабыз, туугандар. Келип консульский учетко турабыз, келипчи, туугандар, активдүү катышып берсеңер, кудай кааласа, баары жакшы болот. Менин позициямды билесиздер, ошол позицияда эле калганмын, өзгөрө элек менин позициям. Биздин душман, айтып кеттим эле го силерге, биздин душман булар чимкириктер, чимкириктер, арамкорлор, паракорлор, пактакорлор. Биздин душман ошолор, туугандар. Биз бири бирибизди душман көрө бербейли. Киребиз, туугандар, келип шайлайбыз, келип консульский учетко келебиз. Консульский учетко туруп, 10-январь күнү келип шайлайбыз. Активдүү катышып берсеңер болду. Мен тролл болсом, мен консульстводо келип отурбайт болчумун. Бакыт Сулайманбек, Сулайманбек дейби. Консульский учетко киргилечи. Ошо ушул жака кириңиз, бош киребиздер, эже. Мен Улан Кубанычбек, сен мага интересный суроолоруңду берип атасың, мен андай сен троллдорго жооп бербей эле коеюн. Ошон үчүн, туугандар, келебиз, таркатабыз. Рахмат, Союзбек. Таркатабыз, ушул группаларга жөнөткүлө, билбегендер информация жетсин баардыгына. Келип каерден учетко, консульский учетко турган, кантип шайлайт, келип билип кетсе болот. Ушу консульствого келипчи. Келебиз, туугандар, каттатабыз, каттайбыз. 10-январда президенттик шайлоону өткөзөбүз, кудай кааласа, жакшы кылып. Кыргыз элинин жеңиши болот ошол шайлоо өтсө, кудай кааласа. Эми айттым го, мен духу жеткен болсо келгиле деп атам. Мына консульстводо отурам менчи, кимдин духу жетет, кел сүйлөш мен мененчи. Айттым го азыракта эле, мен монтип бекинген жүргөн адам эмесмин. Туугандар, каттайбыз, каттайбыз, туугандар, таратабыз, лайк басабыз, туугандар, лайк басып. Эми сен, Шома, өзүң саткынсың, мен сата турган иш кылган жерим жок эчтекеничи. Өтпөй калсаңар эмне кыласың? Өтөт да, мен жүрөгүм сезип турат, 100% биз өтөбүз, кудай кааласачы. Туугандар, келип катталабыз, консульский учетко турабыз, туугандар. Бүгүн 27, алтысы бүгүн, э, 26сы экен бүгүнчү. 26сы экен, эже, бүгүнчү. Эртең 27си, воскресеньечи. Туугандар, каттагыла, катталып, бөлүшкүлө, бөлүшкүлө. 11-, же Улан, мен бекер патриотто жүргөн бала эмесмин. Сен билсең керек Черемушканы, патриотский жигитмин, эсиңде болсо. Чыгабыз, кудай кааласа, Москвада да митинг кылабыз, аны кыжалап койгула, мен уюштурам ал митингди дагычы. Катталабыз, катталабыз, туугандар, катталабыз. Группаларга бөлөбүз, бөлөбүз, туугандар, келип каттагыла, консульский учетко тургула, келип активдүү катышып бергиле шайлоодочу. Активдүү катышып бергиле, туугандар. Мен ошол жерде отурам. Кимдин вопрос болсо, мага кайрылсаңар дагы болот. Келиңиздер. Шома, мен мындай адамдардан эмесмин, сен ойлогончу. Келебиз, туугандар, келип катталабыз. Мен лично мен көргөн жерим жок. Троллдор эле интернет булактарында эле жакшы болуп атат, а самом деле элдин пикири башка. Элдин пикири ошо 8-номердеги талапкерге көбүчү. Эми шома экрандын нарагында туруп алып эле. Не врите, не врите, 8-чи деген жок эч ким. Не врите, чего вы врете? Я не вру, нормально. Чего вы врете, эме кылыпчы, калп эле врете. 8-номерди шайлайм деген эч ким көргөн жокмун. Хорошо, эже, замолчите, я здесь. Не врите, чего вы Ладно, гоните? ладно, эже, у вас же не спрашивал. 8-номерди эч ким алдап атат, не врите, не верьте. Алдабай эле, баардыгы эле туура. Жок, анан жок, алдап атпайбы. Эч ким алдаган жок, эже, эч ким алдаган жок. Жок, номер 1 деп айткан жокмун мен. Именно номер 1 эмес, 8 эмес. Бияктан эч кимде, эч ким жок бияктачы 8 деп. А че он врет? Сиз деле айта бербейсизби? Жок, мен калпты сүйлөй албайм, мен калпты сүйлөй албайм. Ал өзү менен өзү болуп атат, эл менен. Сиз деле элге чыгып айта бериңиз. Туугандар, катталабыз, келип учетко турабыз, консульский учетко турабыз. Калп айта албайм. Эже, мен эфирде турам, эже, кичине өзүңүз кармап туруңуз азыр. Жок, калпты сүйлөбөгүлө. Мен калпты сүйлөгөн жокмун, болгонун айтып атам. Калпты сүйлөп атасыз, мен жанында турам. А, болуптур, ону унчукпай туруп туруп, нарыраак отуруп алып, мен эфиримди бузуп атасыз сизчи. Карасаң, калп. Эже, туугандар, келип катталабыз, катталабыз, только катталабыз, консульский учетко турабыз, туугандар, келгиле. Эртеңки президенттик шайлоону өткөзүп алалы, жакшы. Келип группаларга бөлүшкүлө, бөлүшкүлө, билбегендерге билдирип, информация жеткизип кетели, туугандар. Бул жерде дагы анча мынча ушундай нейтральный адамдар бар экен, эми түшүнөбүз ал адамдарды дагычы. Келишип, келип учетко, консульский учетко туруп, эртеңки 10-январь 21-жылдын таттыктуусун, билимдүүсүн тандап алабыз. Сакалё макалёлор бизге кереги жок, билесиңер, көбү сакалё макалё сексуалуулар экен, көрүп атабыз. Келип шайлайбыз, туугандар. Ошон үчүн, туугандар, шайлайбыз, келип консульский учетко турабыз, консульский учетко турабыз, келип 10-январда катышабыз. Саат 10дон 6га чейин экен, чоң кыз эртең деле иштейт экен. Чоң кыз дегенде Махмуд Мурзаев. Ооба, ооба, бар, сиздин сөзүңүз менде бар. Сурооңор болсо берсеңиздер болот. Эки туура, ол айтканыңа туура, Умар. Эми, улан, сенчи троллсуң да, мен сага айттым го азыраак эле. Сен оштук эмессиң, по моему, бир лөлү малядан болсо окшойсуң сенчи, улан. Ошол жакта бар, жок деген жерим жок, бар, ал жакта деле бар, баардык жерде бар, баардык талапкердин өзүнүн тарапташтары бар, туугандар. Бөлүшөбүз, туугандар, бөлүшөбүз, туугандар, только бөлүшөбүз, келип консулдук каттоого туруңуздар. Эртеңки 10-январь күнү 21-, катышып, активдүү катышабыз. Мунарбек, эки даана сүрөт керек, бул жерде 100 сомдон тартат, келип сүрөткө түшүп, консулдук учетко туруп койсоңор болот. Ой, Мээрим Кенжебаева, сен акылың өзүң талапкериңе жараша да, талапкериң кандай болсо, сенин да акылың кутту ошондой да, талапкериңе жараша. Молодец, Сезбек, урматтайм, ким ошо акылдууларды тандаса, ошолорду урматтайм менчи. Эми көп Союзбек, зомбилер көп деп көрдү. Туугандар, катталабыз, катталып келип катталабыз, консульский учетко, туугандар, таркаткыла, группаларга таркаткыла. Эми булар түшүнбөйт окшойт. Мына мен дагы айтып кетем. Келгиле, кимиң претензияң болсо, мен консульский учетто ушул жанында отурам. Келип көзмө көз сүйлөшкөн. Келип көр, кимин талап, ким тарапташы болсун. 18 тарапкердин тарапташтары болсо, келип сүйлөшкүлө. Молодец, Асылбек Каратаев, Кудай кааласа, ошол адамды тандайбыз. Таркатабыз, туугандар, таркатабыз, только таркатабыз, туугандар. Мен ошо консульский учетто турам, консульстводо турам, ошо консульский учетко кирип, учетко турсаңар болот. Эртеңки 10-январда шайлайбыз, Кудай кааласа. Мейиркан Кенжебаев дейт да. Эми деңгээлиң ошол болсо, мен эмне деп жооп бере алам? Эчтеке, деңгээлиң өзү ошондой болсо сен. Бакы, ай, бул троллдор жинге тийди го, мейли. Троллдор, колуңардан келсе жер өрттөгүлө. Колуңардан келеби? Мага окшогула, колуңардан келсе. Колуңардан келсе, келип ошондой кылгыла. Кудай кааласа, Кудай кааласа, Нурик, Аллах биз тарапта, Кудай кааласа, колдойт. Мен туугандар келип катталып, Шома, эй, Шома, келип бетиме айтпайсың уже, көзүмө келип мына жерде отурам. Дух барбы? Кел болсо. Келгиле, туугандар, келип катталабыз, только катталабыз, туугандар. Келип консульский учетко туруп, эртеңки Кыргызстандын келечегин кайдыгер карабай, жакшы, ыймандуу, сабырдуу, акылдуу президентти шайлап алалы. Сакалё максалёлор кереги жок. Болгула, келгиле, туугандар. Мен дух түшпөйт, билесиң го, Чыңгыз. Мен акыйкат үчүн жүрөм го, билесиң, акыйкат, акыйкат. Жок, адашасың, Талгат. Сен ошентип ойлойсуң. Сен просто көзүң май басып калган да. Катышабыз, туугандар, келип консульский учетко турабыз. Бөлүшөбүз, туугандар, бөлүшөбүз, прямой эфирде бөлүшөбүз, туугандар. Бөлүшөбүз. Бөлүшөбүз, только бөлүшөбүз. Келип консульский учетко турабыз, туугандар. 10-январь күнү катуу катышып, шайлоодо катышып, ушу өзүбүздү көрсөтөлү, жарандык коом өзүбүздүн позитивди көрсөтүп, что жакшы, татыктуу президент тандап алалы. Келебиз, туугандар, келебиз. Келип, только катышабыз. Консульский учетко келип катталыңыздар, туугандар. Саат канча болуп калды, туугандар? 4 болуп калды, туугандар. 2 саат калды, 2 сааттын ичинде успеть этесиңер. Эмне, Москвада жашагандар менен жакын центрде келе койсоңор болот. Келиңиздер, туугандар. Мен азыр ошол жерде отурам. Ошо консульский учетко турсаңыздар, бул жерде ушу балдар 100 сомдон сүрөт тартат экен, ошону алып киресиңер дагы. Үйдө болсо, үйдөн ала келгиле болбосочу. Улан, мен биринчиден ал нерсени чекпейм. Сен эми адам келбетин ошентип оно кыла бербе да. Туугандар, катталабыз, катталабыз, келип катталабыз, консульский учетко катталабыз, туугандар. Катталабыз, туугандар, группаларга бөлүшөбүз, туугандар, только группаларга бөлүшөбүз. Келип кетиңиздер, катталып кетиңиздер консульский учетко. Бул жерде балдар бар, жардам берет, консультация да беребиз. Келиңиздер, туугандар, келип катталабыз. Келиңиздер. Келиңиздер, туугандар, катталабыз, только катталабыз. Байденден, Кудай кааласа, 3-үндө барам Байденгечи. Келип катталып, өз талапкерибизди тандап, учетко турабыз, консульский учетко, туугандар. Консульский учетко турабыз, туугандар, келип катталабыз, жөнөткүлө, группаларга жөнөткүлө, туугандар. Эми мээсине жараша эми ошо акыл болсо эмне кыласыңар эми, айла жок да эми. Три ветки власти деп жүрсө, анан кийин президент, парламент, анан кийин правительство деп жүрсө, анан кийин деңгээлине жараша болот да, анан тарапташтар да ошо деңгээлине жараша да. Анан анын баардыгы эле бешинчи класстагы адамдар деле, класстагы окуучулар деле билет. Катышабыз, туугандар, келип каттоодон өтөбүз, туугандар. Каттайбыз, катталабыз, туугандар, катышабыз. Эртең канчада барасың? Жок, сен адашасың, оозунда жакшы эле, эчтеке деле жок. Сурооңор болсо бергиле, прямойго чыгам десеңер, катталгыла, прямойго деле чыгам. Эртең байланышасыңар да? Рахмат, Темирбек Оморкулов, мага рахмат, чоң рахмат. Мага окшогон жигиттер көп. Сен деле ошо бир ошонун арасындагы жигиттерденсиң. Патриот, кыргыздын патриот жигиттериненсиң. Катталабыз, келип, катталып, консульский учетко туруп, 10-январь күнү активдүү катышып беребиз. Өзүңөр жактырган талапкерлерди шайлайсыңар. Жана жиберген телефонум ошол. Улан, сен ондой нерсени каяктан билесиң го, бакшы сакшы деген нерсени, Улан. Ошондойго көп барат окшойсуң сен, э? Группадан бөлүшөбүз, туугандар. Бөлүшөбүз. Сурооңор болсо берсеңиздер да болот, группадан бөлүшөбүз, туугандар. Консульство учетко келип катталыңыздар, туугандар. Саат 6га чейин иштейт экен биз выходной күндөрү дагы. 29уна чейин ушундай болот, 6га чейин иштешет экен без выходной. Ооба, мен чыгып атат азыр. Эми Сапар ого эжеге мен Бакыт Сулайманбеков, мен бармагымды, мен айткан сөзүмдөн кайтпайм. Катталабыз, туугандар, катталабыз, бөлүшөбүз, туугандар, бөлүшөбүз. Группаларга бөлгүлө, туугандар, группаларга бөлүшөбүз. Келип консульство учетко туруңуздар. 10-январда катышып бериңиздер. Мына мен азыр консульствонун жанында отурам, көрүп кетсеңиздер болот. Улан, сен бир жаш бала окшойсуң, а? Адресиңди айтпайсыңбы? Мен бир ачкыра бир өтүп кетсин сен жакка, бир айланып. Катталабыз, туугандар, келип. Жок, адашасыңар, ал киши болбойт. Себеби ал киши, айттым го, судимыйсы бар. Ал адам өзү мыйзамсыз деп эле айтпадымбы силергечи? Ал киши мыйзамсыз. Ал кишини эч ким тааныбай атат. Мен да, мен жөнөкөй жаран, мен да тааныбай жүрөм. Көрүп атасыңарбы? Ошон үчүн, туугандар, катталабыз, катталабыз, келип консульство учетко 10-январда өз голосубузду берип, биз талапкерлерибизге президентти шайлайлы. Катталабыз, туугандар, бөлүшкүлө, туугандар, бөлүшкүлө, группалар менен бөлүшкүлө, туугандар. Баардык адамдарга жетсин. Баардык адамдарга информация жетсин. Катталабыз, сурооңор болсо берсеңер болот. Прямойго чыгам десеңер, айтсаңар, прямойго алып чыгам. Менин эфириме чыгып, өзүңүз ой пикириңерди айтасыңар. Жок, тууган, адашасың. Улан, иним, адашасың. Акыйкат биз тарапта болуп атпайбы, иним? Акыйкат биз тарапта. Чын, баягы чын сүйлөгөн, акыйкатты сүйлөгөн адам көп баягы жалганчыларды чырылдатат да, үкөм. Сага окшогон жалганчылар чырылдайт анан кийинчи. Кудай кааласа, Эркин Юнусов, кудай кааласа, ошол адам президент. Жок, адашасың, эмне жерде бирөө суроо берип туруп, адашасың. Ал адам болбойт, Нурлан Өмүралиев. Себеби ал адам мыйзамсыз, мен дагы айтып кетем. Бир эле мен эмес, башка мамлекеттеги президенттер тааныбайт бул адамды көбүнчө. Ошон үчүн адашасың, Нурлан. Эмне дейт? Улан. Ошо Ошто болсоңор, ошо Уланды таап, мындай кичине сабак өтүп койгулачы. Ким Ошто, кимдер бар? Ош шаарында. Уважаемое русскоязычное население в Москве, я вам лично обращаюсь, можете приходить к консульству в Москве и на консульство, временный консульство учет можете поставить, что 10 числа можете голосовать президент Кыргызстана. 10 числа вы можете, оказывается, график работы у них получается 10 до 6 работает, оказывается. Можете в любое время приходить. Только с собой возьмите, пожалуйста, фотографии в размере 3-4. Катталабыз, туугандар, бөлүшөбүз, группалар менен бөлүшөбүз. Кайдыгер карабайбыз, туугандар. Вообще кайдыгер карабайбыз. Кыргызстандын келечеги баардыгыбызга керек. Баардыгыбызга керек. Анан эртеңки муундарга Кыргызстандын өнүккөн мамлекет кылып тапшыралы, туугандар. Туугандар, катталабыз, келип консульство учетко турабыз. Анан Москвадагы Кыргызстандын жарандары, өзбек туугандарга кайрылам. Ашналар келип, мына консульствого келип, консульство учетко туруп, 10-январь күнү шайлоо, президент шайлоосуна катышсаңар болот. Жоралар, ошо оштук жоралар, Жалал Абаддык жоралар, өзбек туугандар келип, консульство учетко туруп, катышсаңыздар болот. Катталабыз, группага бөлүшөбүз, туугандар, бөлүшөбүз, только бөлүшөбүз. Катталабыз, туугандар, келип консульство учетто катталабыз. Баткендик жораларга дагы айтып кетейин, келип катталабыз. Акыйкат эмнеге мен бандитмин, Жеңиш? Мен жөнөкөй эле жаранмын. Эми барып мен врачкалар бир айланып келет да, кандай бала экен Улан дегенчи, эфирдин аркасында батыр болуп атпайбы, бир көрүп кетсин да, кандай бала экен. Ошон үчүн, туугандар, мен Ош шаарынан болом өзүм. Мындай айтканда, орустар айткандай, городской пацан. Черемушкадагы балдарга айтып кетерим, активдүү катышып беребиз шайлоодо. Ким мени тааныгандар болсо, урук туугандарга айтайын, ата тегим, апа жак тага журттарыма келип активдүү катышып бересиңер, ошо адамды, өз каалаган адамыбызды президент кылып алалы. Ошон үчүн, туугандар, катталабыз, келип катталабыз. Мен ошол жерде отурам азыр, келип катышабыз, группаларга бөлүшөбүз, туугандар, группаларга бөлүшөбүз. Ошо троллдор, ошо аканын троллдору көп экен, биринчи талапкердин троллдору өтө көп экен, туугандар. Азыр менин эфириме кирип, булар дагы өз пикирлерин айтып жазып атышат. Шолма, сен өзүң каяктасың? Келбейсиңби өзүң? Жөнөтөм деп эле, андан бери канча киши жөнөттүң, айтчы. Айтып, паспорту барларга канча киши жөнөттүң, айтчы мага. Жок, адашасың, Рома, адашасың. Карап турасың го, Кудайдын курети менен ошо сегизинчи талапкер өтөт. Эмне болуп атасың? Номердегичи. Консулдук каттоого ар ким өзү келет, биометрический данные. Кээде сүрөткө түшөт, сүрөтү жок болсо. Мурас Молдогелиев, сен өзүң душмансың, элдин душманы сен болосуң. Эмне деп атасың? Канча киши жибересиң? Жок, мен силер түшүнбөй калган окшойсуңар. Мен кат жөнөттүм. Мен арызданып барган жерим жок. Мен кат жөнөттүм төлкөчү. Мен арыздана турган бала эмесмин, просто кат жөнөтүп койдум. Катышабыз, туугандар, келип консулстук учетко келип турабыз. Өтөт да, мен өткөн үчүн айтып атам да. Ошон үчүн уверен айтып атам, өтөт депчи. Өтпөсө да зордуктап өткүзөбүз биз. Эми булар талапкердин деңгээлине жараша талапташтар болот деп атпаймынбы? Баягы саксалүү, мексалүү дегендер да булар. Макалөө дегендер. Ошон үчүн, туугандар, келип катталабыз, бөлүшөбүз, туугандар. Бөлүшөбүз, группаларга бөлөбүз, туугандар. Алейкум ассалам. Келип консулстук учетко турабыз, тууган. Келип туруп, туугандар, консулстук учетко туруп, 10-январь 21-жылы активдүү катышып, татыктуу президент тандап алып, туугандар. Вместе с проживанием деген сиделка издеп атасың да? Катталабыз, туугандар, бөлүшөбүз, группаларга бөлүшкүлө, туугандар. Бөлүшкүлө, туугандар. Бөлүшөбүз, туугандар. Келип жердин консулстук учетко турабыз, туугандар. Билбегендерге информация жеткизип койгула. Эми Кудайдын айтканы ким болгонучу, Кудайдын кимдин пешенесине, тагдырына президент деп койсо, ошол адам болот. А может, эртең кылмам, атып болуп калат, каяктан билесиңер, туурабы? Айтыш кыйын. Ошон үчүн, туугандар, ошон үчүн активдүү катышабыз, келип консульский учетко турабыз. Анан көргөн ары жөнөтүп коюп туруп. Ошондой да. Катталабыз келип, туугандар, консульский учетко катталабыз келипчи. Я его квартиру нашел, где он живет, как он живет, полностью посмотрел. Записочку оставил еще раз. Эми Сапар, убакыты келечек, анан маани деле бербей койсоң болот болчу. Ждал его, ждал. Сен ошону түшүнбөйсүң, барсың. Туугандар, келебиз, консульский учетко турабыз. Мен азыр ошол жерде отурам. Катталабыз, 10-январь күнү активдүү катышып беребиз. Саат 6га чейин иштейт экен, туугандар. Бүгүн выходной күндөр, эртең дагы иштейт экен, келип катталып кетсеңиздер болот. Келиңиздер, туугандар, келиңиздер, баардыгыңарды чакырабыз биз. Келип консульский учетко туруп, активдүү катышып бериңиздер деп. Бир минут, туугандар, бир минутка. Ооба, ошо. 9625. 625, сен жолун айт. Катталабыз, туугандар, катталабыз, катталабыз, туугандар, катталабыз, туугандар. Бөлүшөбүз, бөлүшөбүз, туугандар, группаларга бөлүшөбүз. Өтө активдүү катышыш керек бул малдачы. Сатпагыла акчага, туура айтат азыркы бала, акчага сатылбагыла, сатылбаңыздар, сатылбаңыздар, только ошо. Брат. Мухаммад говорит, брат. Я хочу к тебе приехать, брат, соскучился. Я не знаю, где ты, в любое место, куда Ошонун ты ичинде захочешь, чоң туда пригласим. кетпесин, анын өзүнүн ээсине сүйлөштүм, Максатка менен. Я на Добрынском, на посольстве. Насчет паспорта хотел узнать, что там, дадут мне паспорт, нет? Понедельник. Катталабыз, туугандар, катталабыз, группаларда жөнөтөбүз, туугандар, келип катталып кетиңиздер, келип катталыңыздар. Бири бириңер менен акы айтышпай эле коюңуздар. Бир эки адам үчүн акы айтышкандын кереги жок, ошого татыбайт, туугандар. Бийлик келет, бийлик кетет дейт, бийлик келет, бийлик кетет дейт, эл калат дейт, туугандар. Ошон үчүн, туугандар, катталабыз, группаларга бөлүшөбүз, туугандар, бөлүшөбүз, только бөлүшөбүз, келип консульский учетко турабыз, туугандар, катталабыз, жөнөткүл, группаларга жөнөткүлө, туугандар, группаларга жөнөтүп, катталып. KFC, Исабат KFC. Катталып, эртеңки 10-январь күнү активдүү катышып бериңиздер. Гүлбара дейт, беш жолу сурасаң деле ошол, үчүндө кел деген, үчүндө барам, азыр аларга каникул экен. Гүлбара эже, эжесиңби, карындашсыңбы? Туура, Асылбек Каратаев, ошол адамды колдойбуз. Просто өзүм жүрөгүмдөн айтып атам. Сата берипчи, ушул даражага келип голос постоянно мен отвечаю, постоянно голос алып, 2000 сом үчүн, 1000 сом үчүн алганычы. Сатылбагыла, туугандар, сатылбагыла. 2000 сомго алып алат, жана күтүп жүрбөйбү. Шайлардын алдында жатыш элесиң, өзүң эч ким укпайт да, анан өзүңдүн жүрөгүңдөн эле. А так 2000 сом берип аткандарды алып кое бергиле. Канчадан берип атат, билбейсиңби? Билбейт экенмин, бергендер деле жок болуп атышат. Мен шайлай элем, голосумду сатам да. Голосуңду сатасыңбы? Ошо айтып койчу. Билбейм, бирөө бергендер барбы экен? Ошо болсо айтып коем ага да. Болду, бирөө айтса айтып коебуз. Ассалому алейкум. Голосуңарды сатпагыла, туугандар, голосуңарды вообще сатпагыла, уят. Кечээ көрдүк го сатылгандарды. Туугандар, татыктуусун, татыктуусун тандагыла. Сизде канча көп эле киши эфирде? Меникинде, меникинде достаточно эле эфирим. Эфирдесизби? Мен жеке коеюнбу? Эми эфирим, сен биринчи сура да мен. Жок, мен көрүп коеюнчу, канча адам бар экен. Азыр 46 адам бар. Эми үгүттөбөбүз, бирөөнүн фамилиясын айтып. Мен бирөөнүн фамилиясын айта элекмин. Жүрөгүм. Жүрөктөн деп айтат. Сатсын голосун. Бирок жанагы жерге жазардын алдындачы жалгыз өзү гана болот. Ошол кезде жүрөгү эмнени айтат, ошону жазып алсын. А так тиги кишиге 2000 сом берген, 3000 сом берген кишиге айтсын. Сен айткан кишиге салдым деп койсун. Жок, эми азыр бул жерде сатып отурган адамдар да жок да азыр. Бул биримдик эмес да, булар биримдик Мекеним Кыргызстан эмес да, түшүнүп. Президентский шайлоодо. Президенттик шайлоодо азыр Баардыгы ошолордун артында жүргөндөр ошо. Жүргөн. Биримдикти, Мекен Кыргызстан и мекенчилер, Кыргызстандын артында жүргөндөр. Азыр партиянын артында жүрөт. Жок, сен түшүнбөдүң. Анда партия шайлоо болгон да, парламентский шайлоо болгон. Качан болду? Качан болду эле? Эмне болду анчалык? Партия. Эже активдүү экен да. Мындай да, брат, мындай да. Эме эмес, мен моундай телефон менен жүрөм да, гаджет жок да. Ол сиздикиндей жок, сиздикиндей болгондо мен интернетке чыгып кеткен, интернетим жок. Мындай да. Жүрөт эле го, азыркы эле кармап турат эле го телефон. Кудай сактасын, ушул эле телефон. А бияктыкын кармап аткан. Мейли, ийгилик, ийгилик. Атыңар ким силердин? Менин атым Мухаммад болот. Мухаммад. Мен анан чын жүрөгүмөн мен алдайм ал кишилердичи. Мен эмнегечи? Алдайм? Жок, жанакы. Алдайм дейсиңби? Эмне кылып Алабыз дегендерди. Голосун алам дейт го. Мен ошол. Катталабыз, туугандар, катталабыз. Анан барып туруп, жанагы пунктта жалгыз болгондо. Сен эме, психушкадан чыккансың? Ошол жактан чыктым. Көрүнүп турат. Катталабыз, туугандар, консульский учетко турабыз келип. Жок, эми кандай, тарыхта, табиятта жок, мен голосун сатып алам, анан мынтип алам. Эмнеге биз постоянно сатып жүрбөйбүзбү? Ушул күнгө чейин мен Аллах. Туугандар, катталабыз. Сатып жүрөбүз, каждый адам. Сен Аллахтын алдында, сен сатып алам деп айтпады, Аллахтын алдындачы. Мен сатам. Мен жанакы кишилер, 2000 сом берген кишилерге мен айтам да, голосумду сатам деп. Сен Мен жалгыз жанакы комнатага киргенде мени эч ким көрбөйт. Анан мен жүрөгүм менен айтат, ошону салам. А мен Катталабыз, туугандар, катталабыз, катталабыз. Группаларга жөнөтөбүз, туугандар. Ошону Катталабыз. берейин деп жүрөсүңбү? Келип катталыңыздар, консульский учетко тургула, туугандар. Торгуется, да, рынок открыт, да, новый бизнес. Да, открыли я. Зачем? Мен бияка биринчи жолу келдим. Могу эме, могу бала жанагы АКШда эме байдын бекисин жасам деген ошол. Сол да жасалат, сол да кылат шайлоо. Өзүмөн эле сурабайсызбы сиз? Сен прямой эфир кылып атпайсыңбы, прямой эфир. Эми сиз мен өзүмөн сурасаңыз, мен айтам да, прямойдо отурсам. Сол да шайлоо. Туугандар, келип катталабыз, катталабыз, катталып, консульский учету активдүү катышабыз, туугандар. Зато айттым мысли уже. Жака 4 күнгө оюм. Сизчи, эже, мени түшүнө албай атасыз. Мени ошол жанакы адамдар, сатып алам деген, голос сатып алам деген адамдар бар го, ошол кишилерге барып айтыш керек: мен сатам голосумду деп, 2000 сомбу, 3000 сомбу Катталабыз, берели, туугандар, ошол катталабыз. акчаны Келип алам консульский деп. учетко турабыз. Бирок мен ал киши, ал айтып аткан кишиге салбайм. Жүрөгүм. Бөлүшкүлө, туугандар, бөлүшкүлө, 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 туугандар, бөлүшкүлө, бөлгүшкүлө, бөлүшкүлө. Сүрөткө түшүп кел, бар. Бөлүшкүлө, туугандар, группалар менен бөлүшкүлө. Билбейм кимдер экен, менин жанымда отургандар, бирок биле албайм ким экен, кайсы карындаштар экен. Туугандар, бөлүшөбүз, группадан бөлүшөбүз. Жамандабаңыз, мен жамандаган эмесмин, эчтекени сатпайм, мен шайлоого келбейм. Келбей эле кой. Ошон паспортум жок. Ал өзүң келип, сен келесиң, келбейсиңби, ал өзүң келип. Катташабыз, туугандар, катталабыз. Келип консулдук учетко катталабыз. 10-январь күнү активдүү катышып беребиз, президентиңерди шайлап алабыз жакшы кылыпчы. Маптыр, жакшы, туугандар, катталабыз, катталабыз, туугандар, катталабыз. Мен голосун сатам. Туугандар, катталабыз, группалардан бөлүшкүлө, туугандар. Бөлүп, келип, выходной күндөрү келип катталып кеттиңиздер консулдук учетко. Кыргызстандын келечегин кайдыгер кими? Мадумаров Адахан Кимсанбаевичтин жолугушуусуна барат элем, келеби? Билбейм, эми азыр президентский шайлоодон кийин эле келбесе азыр. Ага чейин келбейби? Мен билбейт экен, келип кетти го же. А эмне жолугушууга чакырган? Эже, мен сизди тартым деген жерим жок го мен. Аябай жагып калдыңыз, мени сүйүп калдыңыз. Эми мен эми сизди сүйө турган, мен сиз теңдүү эмесмин да, мен өзүм теңдүү эле сүйсүн да, анан сизге чоң эле эжелер мени сүйүп калса. Сен менен эле теңми? Мен билбейм, мен сизди чоң эле эже катары. Мен Сиз 85-жылкымын. Мен 83 болом менчи. Анан мен сенин эжең болуп калам. А мен каяктан билем, эми эже деп кайрылып атам го. Мен сени сүйүп калдым деп атам. Ой, мен катыным бар, үч балам бар мен. Шучу я. Жок деп сразу. Кантуйсу. Туугандар, катталабыз, келип консулдук учетко турабыз, туугандар, консулдук учетко турабыз дагы, 10-январь күнү активдүү катышып беребиз. Мейли, туугандар, келип учетко туруп кетиңиздер. Мен эфирден чыгам. Саламатта калыңыздар. Мен Бекиев Эмиль Маликович.